Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Аллах табарак ва таала хадиси кудсиде айтат. Бетте ушу байкелериме сүйүнчү болсун. Иза ибталайту абди бихабибатей, бендемди дейт, эки сүйүктүү менен сынасам дейт. Эки сүйүктүү, эки сүйгөн аял эмес, эки сүйүктүү көзү менен сынасам дейт. Көзүнүн нурун алып коем. Фасабара алейха, эгер бендем ошого сабыр кылса дейт. Истахяйту, кыяматта уялам дейт ал бендемден. Башка бенделерге эсеп китепти чыгарган кезде, эсеп китеп чыгарып, бенделерге сооп күнөөлөрүн таразыга коюп, таразы тартканда, эки көзүгө ажыз болуп, менин сынообума сабыр кылган бенделерге тараза коюудан, алардын наамай амалдарын коюудан уялам дейт Алла. Бейишке эсепсиз киргизем дейт. Бул сыноо экен.